Mahar degende biz hazır le süyleye başladık da maharda. Ya. Hem kişini Arapçağa süyleşotpaz hazır ki misali bayağı maşvara degende. Ya. Bunda sözler bizde yok oluydu o. Şey var öyle. Bunda sözler bizde bayağı işte sözler yok oluydu o. Ha bizde muruntan gelgen. Kızın kalının berdiği. Kızın kalınına geliştin yerüstleri. Ne oldu özü? Gördün mü? Bu kızga gana berile turgan söz. Kudaga şükür bizde egemendüülükkö çeyin din erkindiги berilgenge çeyin dele söz ошол берile турган сумманы кыздын калыңы деп айтылган. Эненин сүтү канча болду? Атанын кызматы канча болду? Андай уккан эмеспиз биз. Баардык айтып келген, не деп келген э? Кыздын калыңы канча болду? Кыздын калыңы кымбат сурап коюшту. Я, ушундай. Эми мен аны кийин кандарас бир деле не кылат алар? Экинчи вопрос. Бирок биздеги алхамдулилла шариятыбыздагы бизде өтүп кеткен алымдардан дагы биз сурап калганбыз убагында. Бу махр бөлөк калың бөлөк кылайлыбы же? Жок, андай кылып агылат. Махр ошо калың болот дедир. Молда Савурдан болот, мен өзүм сурап. Кудай рахмат өтүп кетти. О, көп болуп калды. О, жаңгыды мисалы. Ал мурунтан бизде союзунда мыналардан берген. Азыр эмисе жаңгы эми о махр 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 деп махр деген понятие азыр деген махрдын котормосу калың да лугаттан кара котормо китеп караш керек да кичине ана буну бөлөк ана буну философия кылып агыла буну саясат кылып көбүрөөк өндүрүп бир нерсе кылайын деген ойлор болбосун как она есть эле болду ушунун аты калың чүнки биздин урп адатта дагы аль маруф кан машрут аль маруф кан машрут деген урп адаттагы шартка эсептелинет. Urpta, urp adatta bizde kızın kalını diye aytılıp gelgen de. Akıl bu. Kızın kalını bıçıldı bu. Kızın kalını anca oldu. Kızın kalını birdi mi? Ya kızın bağın kımbat aytıp koydu. Degen de vardı kızın kalını diye